Turmuş ушундай, түргениктин тушундай, туку браттын кушундай, туруп жатып жутунбай, тутуңдабай турмундай деп эле такыр эле көп репер болуп кеттик го деп эле мурдуңарды чүйрүп көзүңөрдү сүзүп калдыңар анан. Жок, андай эмес. Мен бүгүн башка тема боюнча бир общение кармашып, чо да как ачыгын айтып, тарс агыман жарылып коеюнчу деп эле, ё-моё, кой десе болбой эле, карма эле карма, баарын чачыратам деп эле чыгып калдым атак. Айтайын дегеним, өзүңөр акыркы күндөрү байкап аткандай, кээде реклама менен чыгып калып атам. Азыр жашоо деген ушундай экен, аны туура түшүнүп коюп тургула. Анан көп сатылды деп эле башыңарды чайкап, тизиңерди чапкылап калып атасыңар. Ё-моё, мына көп миллиондогон акчаларды күлөп атат деп эле. Андай эмес экен. Азыр турмуш ушундай экен. Анча-мынча тыйын тыпыр таап турбасаң да, ё-моё, үйдө токос жок калып атпайбы? Ошон үчүн мен бул жерден как она есть айтып коеюн деп чыгып калдым атак. Тиги реклама бергендериң деле ме реклама деп эле бере койбойт экен. Аудиториясы кандай, живойбу же мёртвыйбы деп. Анан силердин таасириңер чоң атак биякта. Көптөгөн комменттерди жазып, лайктардан басып атсаңар, көптүн аудиториясы активный экен, давай ушуга реклама беребиз деп берип атышат. Силерге да рахмат атак. Мындан кийин да кээде ошентип чыгып калсам туура түшүнүп койгула, кандай дейсиңер анан?